Жапжашыл токойдо мунарача үй болуптур. Мунарачага чычкан келиптир. «Мунара, мунара, мунарада ким жашайт?» Мунарадан такыр үн чыкпагандан мунарага чычкан кирип жашап калат. Күндөрдүн бир күндөрүндө мунарага бака келет. «Бак, бак, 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 мунарада ким жашайт?» «Мен жашайм, мен чычканмын, ал сен кимсиң?» «Мен бакылдаган бакамын. Кел, мени дагы жылуу үйүңө киргизип ал, чогуу достошуп жашайлы». Ошентип чогуу жашап калышкан экен. Күндөрдүн бир күнүндө коюн келет. «Мунара, мунара, мунарада ким жашайт?» «Мен жашайм, мен чычканмын». «А мен бакылдаган бакамын, а сен кимсиң?» «Мен коркок коенекмин. Чогуу достошуп, мени да жылуу үйүңөргө киргизип алгыла». Ошентип чогуу үчөө жыргап кунап жашап калышкан экен. Күндөрдүн бир күнүндө карышкыр келет экен. «Мунарада ким жашайт?» «Мен жашайм, чычканмын. Мен коенекмин. Мен бакылдаган бакамын, а сен кимсиң?» «Мен карышкырмын. Жылуу үйүңөргө мени да киргизип алгыла, чогуу жашайлы». Ошентип чогуу жашап калышкан экен. Күндөрдүн бир күнүндө аюу келет. «Эй, бул мунарада ким жашайт?» «Мен жашайм, мен чычканмын. Мен коркок коенекмин. А мен бакылдаган бакамын». «Мен карышкырмын». «Ой, анда чогуу мени дагы киргизип, чогуу жашайлы». «Мейли, анда баардыгыбыз чогуу жашайлы достошуп. Келгиле, анда чогуу достошолу». Чогуу достошуп, чогуу ойноп, мунарада жыргап кунап жашап калалы деп, баардыгы ынтымакта жашап калышкан экен.